Рахмат, Дастан Артисбекович. Мен бүгүн эле кабыл алынып, бүгүн эле күчүнө кире турган мыйзамды сиздер айттыңыздар, эртерээк добуш бердирип койдуңуздар, бул эл үчүн эң керектүү мыйзам депчи. Мен эки үч сыйра карап чыктым да, эл үчүн эң керектүү мыйзам деген эч жерин тапкан жокмун. Бул биринчиден бизнесмендер үчүн керек мыйзам экен. 1-апрелден биз 1-октябрга чейин ишкерлерди, бизнесмендерди салыгын узартып берип атабыз, туурабы, урматтуу баяндамачы? Туурабы, министр, туурабы? Анан эмне үчүн муну элге шылтап атасыңар? Коронавирустун өзгөчө кырдаал киргизгенден биринчи карапайым эл жабыр тартып атат, иши жок отурат, алар эртеңкисин ойлоп атат. Бул мыйзам менен силер эмнени ойлоп атасыңар? Биз азыр Кыргызстанда мындай кырдаалда салыктын эртеңкисин эмес, калктын эртеңкисин ойлогула. Ишкерлердин эртеңкисин эмес, иши жок үйүндө отургандын эртеңкисин ойлобойсуңарбы? Ошондой мыйзамдарды өзгөчө кырдаалдап келгенсиңер. Азыр социалдык сеттерди карагылачы, Жогорку Кеңеш өздөрүнө керектүү мыйзамды бекинип алып, кабыл алып атат, туурабы? Карапайым калкка кандай тиешеси бар бунун? Биз байлардын салыгын узартып берип атпайбызбы, бошоткон жокпуз да. Исхак Абсаматов айткандай, биз 1-октябрга чейин жылдырып берип атабыз, а карапайым калк үйүндө отуруп да, бүгүн каатчылыктан алардын эртең кандай жеңилдик болот? Мына өзгөчө кырдаалда өзгөчө мыйзамдар ушул болуш керек болчу да. Силер эң биринчи элдин эртеңкисин ойлогула да, ишкерлердин эмес. Алып келип алып, анан ушуну эң эрте эле кабыл алып бергиле, бүгүн кирсе эле эл үстүнө жапжашныкай жашап калат деп атып. Элге эмне тиешеси бар бунун? Элге эч тиешеси жок. Эл үйүндө жумушу жок отуруп, эл үйүндө эчтекеси жок отуруп, чынын айтканда, каражаты калбай калган, азык түлүк албай калган. Мына ошондой мыйзамдар болуш керек болчу, өкмөт башчы өзү келиш керек болчу. А бүгүн силер капка шибеген салып туруп, карматып койдуңар да, добуш бердирип алдырып койдуңар. Мен каршы добуш бердим, ушул оюмду айтып коеюн деген. Рахмат, Рыскелди.